Жаз, гүл, аял. Ушул үч нерсенин наздуулугун, назиктигин, окшоштугун даңазалаган 8-март майрамында кирип келди. Кабарлар кежи массалык маалымат борбору ушул улуу майрамга карата белгилүү инсандардын каалоо тилектерин сурамжыладык эле, анда эмесе ошол тасмага көңүлүңүздөрдү бурабыз. Жазда бардыгыбыз жаңылыкты, жазды, жакшылыкты көтөрүпкенбиз. Ошонун саңарындай эле мына азыр дагы бизге жадырап жайнап жаз келди. Жаздын эң алгачкы күнүнөн баштап эле 1-марттан баштап эле ушу аялдар бир бактылуу экенбиз. 1-марттан баштап эле жаз майрамыңар менен 8-марттыңар менен куттуктап келе жатат. Ошого мен дагы аябай жазды күтүп, жаздан бир жакшылыктарды күтүп келе жатам. Ошонун катарында ошол баардык Кыргызстандын аялдарын, апаларды, энелерди, кесиптештеримди, сиңдилеримди, досторумду жазы менен куттуктап, жаз майрамы менен куттуктап келетам. Күнүгө эле бир аялдын жазда бир жакшы майрам экен, күнүгө эле белек күтүп отурабыз мындай айтканда дегендей кабыл алып эле дегенде ошону саңарындай жалпы Кыргызстандын аялдарына жакшылык болсун. Быйыл Кудайга шүгүр жаз эрте келди, ошо менен бардыгына жакшы тилектери болсо, ишке ашып жакшылыктардын ээси болсун. Мына жаз келди, жаздын эң чоң майрамы болуп жалпы аял затынын майрамы болот 8-мартта. Аял зат деген бул эне, аял зат деген кыз, бала, эже, сиңди деген. Аял заттын өзү мына жаз менен майрам менен түздөн түз байланышы. Жаз келгенде жаңы турмуш, жаңы жаралуулар пайда болот да. Аял зат үчү менен түздөн түз тыгыз байланыштуу. Ошон үчүн урматтуу Кыргызстандын аял заты, мен энелерибизди, карындаштарыбызды, эжелерибизди бардыгын келе жаткан майрамыңыздар менен куттуктайм. Жаңыруу болсун, ар дайым жүзүңүздөрдөн күлкү кетпесин, эне ыйлабасын, көз жашын төкпөсүн. Күлүп жайнап эле ушул мамлекетибизде үй бүлөдө турмушунда жакшылык гана болуп ушу энелерибиз, карындаштарыбыз, аял заты эң бактылуу болгонуна мен тилектешмин. Чын жүрөгүмөн куттуктайм. Весна это вообще ассоциируется с женщиной. Почему? Потому что весна это возрождение природы, начало новой жизни. Вообще человек всегда отсчитывает сроки своей работы, жизни, начиная с весны. То есть все хорошие вещи он всегда откладывает на весну. Поэтому весна – это красота, это жизнь, это любовь, это все самое хорошее. Эми бүткүл биздин Кыргызстандын аялдарына, апаларыбызга, эжелерибизге, карындаштарыбызга эң негизги каалоом мен өзүмдүн ата энеме, өзүмдүн энеме эмнени кааласам, өзүмдүн үй бүлөм эмнени кааласам, ошол жакшылыктар, ошол каалоолор бүт аял заттарга дагы таандык болсун. Мен жаз менен айымдарды окшоштурат элем. Анткени жазында жаратылыш дагы кооздонот, айымдар дагы сулуу болуп чыгат. Жана айтып кетишпеди, жазында жер жылыйт, күн жылыйт, баягы чөйүнгө кирген жаныбарлар чыгат. Ошол сыяктуу эле биз бардык айымдар, бардык калк баягы кышкы тондорун чечип таштап, ушунчалык өздөрүнүн жазгы жакшынакай мүнөздөрү менен, жакшынакай кийимдери менен сыртка чыгат. И жаздын сулуулугу менен сулуу айымдар айкалышып, ушул мезгилди мен да жакшы көрөм и сыйлайм. Канча жылдан бери мына аял кишилерибиз канча коомдо кандай зор жумуштарды, эмгектерди кылып кетти. Айталы ошол курман жандаткадан баштап мына өзүбүздүн энелерибизди азыркы кездеги биздин коомдо эмгеги сиңип аткан аялдарды мисал келтирип кетсек абдан көп бул. Андан башка бул өзүнүн аял кишинин ар бир үйдө абдан чоң орду бар. Ошол эле бала тарбиялайт, ошол эле жумуштарды кылат, үйдүн жумуштарын кылат. Бул канчалык бул ушу канча адамдарды, канча өздөрүнүн балдарын, улуу адамдарды ушул биздин коомго тартуулап келет да. Ошол себептүү мен ушул убакыттан пайдаланып мен дагы ошо аялдарды, бүткүл дүйнө, бүткүл жер жүзүндөгү аялдардын ошонун арасында өзүбүздүн Кыргызстандын аялдарын 8-март эл аралык
аялдардын күнү менен куттуктап кетким келет. Асылзат аялдардын бардык майрамы менен, жаз майрамы менен куттуктап кетем. Майрамыңыздар менен. Жакшылык каалайм бардык ушул Кыргызстандын кыз келиндерине, апаларга, карындаштарыма. Ар дайым ушул жаздай жакшы маанайда жүрүшсүн. Биздин апаларды, эжелерди, карындаштарды ушу жаз майрамдар менен 8 март ушу сиздерге сүйүнүч алып келсин, жакшылык алып келсин, тынчылык алып келсин, мамлекетибизге береке алып келсин, өнүгүү өсүп алып келсин, адилеттүүлүк алып келсин. Ушулуп ар дайым маанайыңыздар жогору болуп, сулуу болуп, мындай жакшы бир турмуш кургула, бактылуу болгула. Жаз келгенде, көктөм келгенде ушу эл аралык аялдар майрамына да туш келет. Ошол табияттын берген бир ырыскысы деп айтар элем. Сулуулугу, аруулугу, тазалыгы жай айында биздин жалпы аялзаттарыбызга мен ушу узак өмүр, бакты таалай. Ушу дүйнөдө болгон бардык жакшы нерселерди каалап кетким келет. Анткени аял бул өмүрдүн, турмуштун башаты, булагы деп айтсак болот. Аял бул ыйык эне, аял бул бүгүнкү күндөгү дагы коомдук турмушубуздун активдүү катышуучулары деп айтсак болот. Деги эле аялдарды айта берсе көп кырын мындай кыска мөөнөттүн ичинде айтып болууга, айтып үлгүрүүгө болбойт. Ошентсе дагы аял заты бул табияттын, Кудайдын берген бир адамзатка берген эң асыл заты сыяктуу бардык аялдарга чоң чоң ийгиликтерди жана жакшылыктарды каалап кетем. Ушул аял затына Кудай берген экен жоопкерчиликти. Баланы төрөө, баланы тарбиялоо, баланы ошону менен бирге ушул жаратылыштагы эң бир өзгөчө бул адам болуп эсептелет. Мына ошондо чоң жоопкерчиликти аялдар берген экен. Ошондуктан мен бүт эле энелерди келип келе жаткан 8 март майрамыңыздары менен, экинчиден мына жадыраган жаз келип ушундай бир күн жаркырап турат, бирок аял кишилердин мүнөзү абдан өзгөрүлүп турат. Эртең 8 мартта кар жаап жериши мүмкүн. Кандай болбосун аял киши өзүнүн табиятынан боорукер, айкөл, кечиримдүү, ошону менен бирге кимди гана болбосун, кайсы кырда болбосун түшүнө билген, жан дүйнөсү башкача мына ушул аял заты. Ошон үчүн мен экинчиден бүт эле аялдарды, курдаштарымды, сиңдилеримди, кыздарыбызды мына ушундай майрам менен куттуктап, дайыма ушул жадыраган роза гүлүндөй ачылып, мындайча айтканда мен сиздерге аялдык да, энелик да бакыт каалайм. Ал эми биз аялдар, айрыкча кыргыз элинин аялдары кичине кыйналгандай, өтө эле көп көйгөйлүү маселелер биздин гана ушул мындай айтканда жүктү көтөрүп калгандай сезилип атабыз да, ошол көйгөйлүү маселе чечилбегендей болуп атат. Жок андай эмес, кандай гана маселе болбосун тирүүлүктү баарын чечсе болот, жеңсе болот. Ошондуктан урматтуу айымдар, бар болуңуздар, мен сиздерге аялдык да, энелик да бакыт каалап кетем. Жадыраган жазда жакшынакай жаңы ачылган гүлдөй болуп ушул майрамды жакшы тосуп алсаңыздар. Ал эми эркектер, силер биздин маанайыбызды бузбай жүргүлө деп айткым келет. Бар болуңуздар. Жер шаары өз огунан чыгып кетпей, энелердин, аялдардын, кыздардын мээрими менен айланып турат деген сөздүн мааниси, маңызы мына ушунда. Урматтуу энелер, урматтуу аялдар, кыздар, 8 март майрамыңыздар менен. Силер бар дүйнө жарык, дүйнө мээримдүү, дүйнө гүлдөп турат.